Анан калима айтып кой десе, жанагы кургур калиманы билбей калыптыр да. Эң чоң аалымдын досу калима айтып кой десе, билбей калган экен. Ошол жерде Зафар Акын Усмани абдан кыжаалат болуп айтыптыр: «Тайэке, биз абдан уят болдук. Биз экөөбүз илим алабыз, ээбиз, дүйнөнүн бар китептерин айтабыз, илимдин маңызынан сүйлөйбүз, бирок биздин дос болуп катташып жүргөн досторубуз калиманы билбейт экен», — деди. Ошондо Ашраф аль Тахануи мынтип айтыптыр экен. Бул чоң адам, урматтуу бир туугандар. Ашраф аль Тахануи бул илимден жыт билгенди баары билет, илим билбеген муну билбейт, муну билбеген илим билбейт деген сөз. Анан айтыптыр: «Биз, — дейт, — көптөн бери илим бер, илим менен жүрөбүз. Биздин жакын туугандарыбыз үмүт үзүп калдык эле, кантип буларды динге киргизебиз деп». Ильяс деген араб тилинде аль-яс деген сөз үмүтсүздүк деген сөз. «Сен үмүтсүздүктү үмүткө айландырдың», — деп айтты Илья, шейх Ильяскачы. «Мен үмүтүмдү үзүп калгам. Өзүм чоң аалым болуп, элге сабак берип, китеп жазып атсам дагы, ошол жакын туугандарыма даават айтып, ошолорду кантип намаз окутуп алам, келмеге келтирем, ошого себеп болом деген үмүтүм үзүлүп калды эле. Сенин кылган ишиң, сен үмүтсүздүктү үмүткө айландырдың».